Саламатсыздар YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Менин атым Аку. Бул кыргызча рецепттер каналы. Мен бүгүн алкони жөнүнө сууга бышырып койбостон өзгөчө кылып бышырайын дедим. Аябай жөнүнө сууга салып бышырганча таам болот экен. Анда эмесе баштайлы. Овощилерди туурай баштайбыз. Картошка колдоном. Картошканы аябай майда кылып тураңыздар. Бат бышыш үчүн алкони паруска белгилүү болгондой эле 5 мүнөттө эле бышат. Мен өзүмө ыңгайлуу кылып турадым. Өзүңүздөр каалагандай кылып тураңыздар. Кааласаңыздар сууга бышырып тургандан чоң кылып турасаңар болот. Өзүңүздөр каалаган количествода алыңыздар. Меники 4 чоң алкони, анан 1 кичинекей алкони. Ошолго мен примерно 1,5 килодай картошка алдым. Ошондой эле көк пияз турай. Любой зелень кошуңуздар. Мен огородумда көк пияз бар, ошон үчүн көк пияз колдонуп атам. Кааласаңыздар жусай колдонгула, кинза, любой зелень. Казаныбызга май куябыз картошканы кууруганга. Картошканы салып бышканча куурайбыз. Картошканы эле туздап алабыз. Алконинин өзүнүн тузу бар. Ошон үчүн картошкага да ылайыктап салам. Ошондой эле кара мурт салам. Кара мурт картошканы жакшылап аралаштырып бышканча куурайбыз. Картошкабыз куурулуп атканда алконилерди ачып алабыз. Меники 4 чоң, 1 кичинекей алкони. Баарын тигил жактан кыйналып отурбастан заранее дайындап алабыз. Мен кургак эмелердин баарын чыгарып алам. Тигил жерден баарын бирден ачып отурбай. Ичинде чөбүн, тузун, немесин баарын чыгарып алам. Мен үй бүлөм алконинин жөнүнө сууга ачылап берип койсом жегиси келишпейт. Ошон үчүн мен бүгүн ушундай оюма келди. Өзгөчө кылып жасайын деп, силер менен да бөлүшөйүн деп чечтим. Көрүп, колдоп коесуздар деп ойлойм. Буларым болсо мен тигил жака эле сразу салам. Картошкабыз пышкандан кийин алконилерди салабыз. Кааласаңыздар майдалаңыздар, кааласаңыздар мен сыяктуу эле бүтүн бойдон салып коюңуздар. Приправаларын салабыз. Мен кадр сыртында эле салып койдум томаттарын. Эми болсо кайнак суу куябыз. Өтө көп эмес, өтө аз эмес. Экранда көрүп атканыңыздардай кичине эле куябыз, чтобы лапшалары суунун баарын өзүнө сиңирип алгыдай кылып. Бул бат эле быша турган лапша, ошон үчүн картошка бышкандан кийин салыңыздар. Аралаштырып коебуз. Үстүн жапкан деле жокмун. Анткени суум кайнап атат. Зелендин жармысын салабыз. Мен да оюма келди, помидор кошуп коеюн деп. Ошон үчүн 1 помидорду майдалап туурап салып коем. Помидор да кызыл болуп өңүн ачат, ошондой эле даамын чыгарат. Азыр мен всегда доступный продуктыларды көргөзөм. Азыр помидорду ар бир адам эле ала алат. Мен да жумуртка да кошуп коеюн дедим. Жумуртканы жакшылап вилка менен чалып алыңыздар. Структурасын бузуш үчүн. Кичинеден коюп аралаштырабыз. Если баарын коюп ийсек, жумуртка бир эле жерге чогулуп калат.
Мынакей достор, менин тамагым уже даяр болуп калды. Жумуртканы койгондон кийин 1-2 мүнөттөн кийин чыгардым. Тарелкага салып, үстүнө зелень сеп бере беребиз. Меники ушундай тарелкадан 3 чыкты. Жазаңыздар, жеңиздер. Жазаңыздар. Каналыма катталыңыздар, рахмат.